Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн биз силер менен математика сабагын өтөбүз. Сабакка даярсыңарбы? Ачык болсун асманыбыз, жарык болсун маанайыбыз, мээрим төккөн күндөй болсун ар бир күнкү маанайыбыз. Бүгүнкү числону жазып алабыз. 5-айынын 2. Алтын эреже. Берилген маалыматты кунт коюп угабыз. Алган маалыматтарды эсибизге сактап калабыз. Берилген тапшырмаларды өз убагында аткарабыз. Балдар, бизге көбөйтүүнүн жадыбалы боюнча тапшырма берилген. Эгер ушул тапшырманы туура аткарсак, артында катылган нерсени ачабыз. Анда баштадык. Кайсыл эки сандын көбөйтүндүсү 24 болот? Табабыз. 4 6га көбөйтсөк 24, 6ны 4кө көбөйтсөк 24, 24тү 1ге көбөйтсөк 24, 3тү 8ге көбөйтсөк 24 болот. Кийинкисине өтөбүз. Кайсыл эки сандын көбөйтүндүсү 18 болот? 18ди 1ге көбөйтсөк 18, 6ны 3кө көбөйтсөк 18, 3тү 6га көбөйтсөк 18, 9ду 2ге көбөйтсөк 18. Андан кийинкиге өтөбүз. Кайсыл эки сандын көбөйтүндүсү 12 болот? 3тү 4кө көбөйтсөк 12, 2ни 6га көбөйтсөк 12, 12ни 1ге көбөйтсөк 12, 6ны 2ге көбөйтсөк 12. Азаматсыңар, мен силер менен сыймыктанам. Балдар, бүгүнкү өтө турган темабыз көбөйтүү амалынын касиеттери. Сабагыбыздын максаты: көбөйтүүнүн орун алмаштыруу касиети жөнүндө түшүнүк аласыңар. Мисал маселелерди так туура эсептегенге көнүгөсүңөр, тактыкка, чынчылдыкка тарбияланасыңар. 462ни карайлы. А кошулган Б барабар Б кошулган А барабарлыгын түшүндүр. Бул кошуунун кайсы касиетин сүрөттөйт? Туура, азаматсыңар. Бул кошуунун орун алмаштыруу касиети. 612 жана 270 сандары үчүн мунун тууралыгын текшерип көрөлү. 612 кошулган 270 барабар 882. Эми орун алмаштырып кошобуз. 270 кошулган 612 барабар 882. Демек, кошулуучулардын орун алмаштыруусунан сумма өзгөрбөйт. Демек, 612 кошулган 270 барабар 270 кошулган 612ге. Бул кошуунун орун алмаштыруу касиети. Актан менен Акылай 3 катарга 4төн тик бурчтук чийишти. Алар баардыгы канча тик бурчтук чийгенин эсептешти. Акылай 4 көбөйтүү 3 барабар 12 деп жазды. Актан 3 көбөйтүү 4 барабар 12 деп жазды. Экөөнүн тең жообу 12 чыкты. Ооба, сандарды ар кандай иретте көбөйтсө болот. Көбөйтүүчүлөрдүн ордун алмаштырса, көбөйтүндү өзгөрбөйт. Башкача айтканда, көбөйтүүнүн да кошуудагыдай эле орун алмаштыруу касиети бар. Ар кандай эки санды А жана Б деп белгилесек, А көбөйтүү Б барабар Б көбөйтүү А барабардыгы жазылат. Демек, 4 көбөйтүү 3 барабар 3 көбөйтүү 4кө. Бул көбөйтүүнүн орун алмаштыруу касиети. 463тү карайбыз. Туюнтмалардын бир нече барабардык жаз. Актан менен Акылай 5 көбөйтүү 6 барабар 6 көбөйтүү 5 барабардыгын жазды. Силер да барабардык жазгыла. 464тү карайбыз. Асы А барабар 12, Б барабар 15 болгондугу көбөйтүүнүн орун алмаштыруу касиетинин тууралыгын текшер. Бсы М жана Н тамгалары менен көбөйтүүнүн орун алмаштыруу касиетин жаз. Бул тапшырманы аткараарда көбөйтүүнүн орун алмаштыруу касиетин эсиңерге сактап алгыла. 465. Бала бакчага оюнчуктарды алып келишти. Алардын арасында 60 машина, андан үч эсе көп күрөкчөлөр жана күрөкчөлөрдөн 85ке аз чака. Бала бакчага баардыгы канча оюнчук алып келишти? Балдар, биз шартын түзүп алдык. Эми чыгарасыңар. Биринчи күрөкчө канча экенин табасыңар. Экинчи күрөкчөдөн 85ке аз экенин аныктайсыңар чаканын. Үчүнчү баардык оюнчуктарды кошуп чыгасыңар. Жообун жазганды унутпагыла. 466-ны карайбыз. Бул жердеги мамыча түрүндө жазылган эсептерди мамычада аткарып, сапча жазылгандарды сапка жазып аткарасыңар. 467. Тик бурчтуктун аянты 60 метр квадрат. Тик бурчтуктун жактары кандай болушу мүмкүн? А жана Б жагы канча экенин аныктайсыңар. Актан АВСды тик бурчтук деп жазып алып, S барабар 60 метр квадрат. А канча, Б канча деп жазып алды. Эми актан А барабар 2 метр, Б барабар 30 метр деп тапты. Аныктайбыз S барабар канча экенин. Аянтты табыш үчүн S барабар А көбөйтүлгөн Бга. Ал 2ни 30га көбөйттү, 60 метр квадрат чыкты. Демек, актан туура ойлонуптур. Силер дагы башка жоопторун издеп көргүлө. Сабагыбызды бышыктап алалы. Акылай бизге суроо берип жатат. Кошуунун кандай касиетин билесиңер? Жооптору: орун алмаштыруу, кураштыруу, оозеки кошуу. Туура, азаматсыңар, орун алмаштыруу. Көбөйтүүнүн орун алмаштыруу касиетин тап. 14 кошулган 2 барабар 2 кошулган 14. 12 көбөйтүлгөн 3 барабар 3 көбөйтүлгөн 12. 4 көбөйтүү 3 барабар 12. Туура жообу 12 көбөйтүлгөн 3 барабар 3 көбөйтүлгөн 12ге. Азаматсыңар. Акылай 100дү 25ке көбөйтүүбүздү суранып жатат. Кана, балдар, көбөйтүп көрөлү. 250 болобу? 2500 болобу? Же 25 000 болобу? Азаматсыңар. 2500 болот. Кошуунун орун алмаштыруу касиетин тап. 2 кошуу 4 барабар 4 кошуу 2ге. 5 кошуу 5 барабар 10. 5 алынган 3 барабар 3 алынган 1. Актанга туура жообун таап берели. Туура жообу 2 кошуу 4 барабар 4 кошуу 2ге. Орун алмаштырып көбөйтүүдө эмне өзгөрбөйт? Сумма, тийинди, көбөйтүндү. Туура жообу көбөйтүндү. Азаматсыңар. Актан менен Акылай абдан кубанычта. Балдар, бүгүнкү сабакты эң жакшы өздөштүрдүңөр. Эми үйгө тапшырма алабыз. Үйгө тапшырма 468-мисал. Эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла.